Туугандар, боз бээ издегендерге мына алтынчы туут экен, дончак породасы. Баасын канча дедиңиз? Баасы 170 000, жакын жер. 170 000 сом, туугандар, 2000 доллар болуп калат, туугандар. Мына качан тууп калат бул примерно? Бир айдын ичинде буюрса. Бир айдын ичинде. Желимдери жакшы? Саан, минги. Мына, туугандар, так, сынакы дончак бээ издегендер экен, 170 000 сом. Так, номерди айтып бериңиз. 505. 0505. 00 99 60. 00 99 60. Байкебизге байланышасыздар. Мына омуроолору да жакшы экен бээ издегендерге, дончак бээ. Ассаламу алейкум, жылкы көрмандары, урматтуу биздин подписчиктер, туугандар! Бүгүн 24-март, Чүй областы, Сокулук району, Сокулук мал базары. Ушул жердеги сиздер кечээ комментарийге жазган рабочий ат, арзан ат, анан тайлар тарт, анан баягындай ала чаар түстөгүлөр тарт деп жазган экенсиздер. Азыр баарларын сиздерге тартып аракет кылып берем. Бул жерден тай, арзан, кымбатын аралаштырып бир видео болот. Бээлерди дагы тартып берген кездер, бээлерди дагы тартып аракет кылам. Аба, канча деп атасыз? Алдым. Канчага? Насип кылсын, молодец. Абам 46га алыптыр, 1 жаштыкка экен. Жакшы, жакшы. Азыр дальше бул жактан көбүнчө арзан аттар. Эми негизи бир 30-40 ат кирген да Сокулук мал базарга, анан 300, 400 дегендери бар. Бул жерден көбүнчө арзан көрсөтүп берейин. Мына көк кимдики эле? Сиздикиби? Бунан чыкма, бунан чыкма беле? Жашы 2 жаш болобу? Жок, 2 жашка чыгар элек го, жаңы үйрөнүп атат да минге. Баасын канча дедиңиз? 90. Баасы 90 000 сом. Үйрөтүп койдуңуз а бирок? Эми. Ютубка номер айтып коесузбу? Номериңиз барбы? Мына арзан ат издегендер аябай көп да. 501. 0501. 48. 48. 44. 44. 34. 34. Мына, туугандар, арзан ат дегениңиздерге номерин алып койдум. Азыр дагы карап билип берейин. Жанында дагы бир өспүрүм тай турат. Жигит, канча? 135. 135. Кулан чыкма а? Майга 2 жаш. Кан бар а? Бар. Каны бар. Полукровку же тазабы? Полукровка. Полукровка. Мына 135 000. Номерди айтып бер. 708. 88 64 80. 0708 88 64 80 а? Кайсы жерде турат? Кунту. Кунтуда турат. Негизи Кунтуда жакшы жылкылар чыккан. Мына, туугандар, өзү 2 жаш боло турган экен, 135 экен. Мал базар, Ютуб, илим жылкылары. Биз только контент жылкы. Так, мына, туугандар, көрдүңүздөр. Азыр дальше көрсөтүүнү баштайын. Так, монда да бир өспүрүм кулан турат. Канча дедиңиз эле? Канча деп сурап атасыз? 200. Кулан чыкма экен, 200 000 сом дейт, российский. Так, азыр өспүрүм. Онда да негизи байланып тайлар турат. Бээлер түшкөн, бээлер көп түшкөн бүгүн. Бээлер дагы аябай жакшы соода болуп жатат. Азыр сиздерге, так, тартып коеюн. Мына бээлер бар экен. Ээси болсо, если азыр ээси болсо, сурап берейин. Бээлер канчадан экен? Бээлер сиздерденби? Эле сатылып кетти. Канчадан саттыңыз? 85тен. 85тен. Жакшы чоң биелер экен, отборный. Атты соода кылтасызбы? Мына, туугандар, биелер 85 000 сомдон сатылган биелер экен, отборный биелер экен. Так, азыр дальше көрсөтүп коеюн. 35 экен, туугандар. Мына байкебиз карап турган 35 000 сом экен. Азыр, так, мына чарба тай издегендерге жазга 1 жаш чыкмаларга. Мына кара канча, кара? Күлүк. Бол, сиз тартпадым, тай тарттым. Канча? 25, 30? 40 000 сом дейт. 40 000 сом. Ургач экен. Ургач кымбатыраак. Болду. Мына 50 000 сом экен мына. Эркек а? 50 000 дедиңизби? 50 000 сом. Мына, туугандар, 50 000 сом дейт. Мына негизи. Тайлар арзан. Жок, сизди тартпадым, бетиңизге жүрөк жогуп калды. Байкең өзүң тартышып. Терки да. Жок. Мына тайыңыздын өзүн тарттым. А? Так. Тайларды канча, 80ден дегенсиз, а булар да? 80ден сурадыңыз беле? Жок. 70пи? Не тартасың? Ютубко да. Ой, ютуб эле койчу. Жок, ютубка эми элдер баягы көрө тургандар көп да, үйдө отуруп баасын. 73кө сурап атат могусун. Берип бериптир мына байкебиз. Беркисин 73кө сураптыр. Так, мына, туугандар, көрүңүздөр. Онда да бир тай бар экен. Брат, тай канча экен, тай? Канча деп атасыз? Эркекпи? Ургач. Куланчык экен, 65 сурап атыптыр. Мына, туугандар, бул дагы чарба тайлар экен, жазга бир жаш чыкма. Цвети сур цвет болуп калабы? Эркекпи? Экөө тең эркек, а? Мына экөө тең эркек, тигиси бир аз чоңураак. 65 чоңураагы, бунусу 45 миң сом экен. Номер айтып коюңузбу, киргизип коеюн. Номер барбы? А, бирөөнүкү экен бул. Негизи байкебиз кармап туруптур. Базарда сураткан баасы 45, 65 деди. 65тики бир аз чоңураак. Айда жылас дейт да. А, жылас болду. Так, дальше. Көрсөтүп коеюн. Так, караган канча деп атасыз? 65, 65 миң сом сурап тур. Бир мальчик или девочка, брат? Девочка. Девочка. Ургачта экен, туугандар, мына. 65 миң сурап атам дейт. Могу жерде негизи мына столбонун түбүндө көбүнчө арзан тайлар 45, 50 миң сом тегерегинде тайлар ушул жерде көп турат. А яманын ичиндеги көбүнчө боз бээлер болот. Азыр бээлер дагы билгенче өтөйүн. Кечээ сиздер айткандай чаар, анан баягындай чокар деп жазылган экен комментарий, андайлар жок экен негизи. Мына жерде тай канча жерде? Эркекпи? Эркек тай 50 миң сом. Обзор полный тартыңызчы, байке. А, мындай жата калып айланып тартайынбы? 50 миң сом. Эркек тай. Жазга бир жаш. Бир жаш болот, а? Майга бир жаш болот экен. Номериңди айтчы. 0705 0705 94 94 89 89 02. 02. Мына жигитке байланыша бересиздер. 50 миң сом сурады. Бурултайды канча дедиңиз, аба? 45. Эркекпи? Ургач экен. Мына 45 миң сом ургачтай энчиге издегендерге. Так. Ат канча, полбан? 160. Жашычы? Эки асы. Бою канча чыгат? Бою где-то 1.55 плюс-минус. Илим жылкылары десеңиз, только малозар тапылат. Илим жылкылары. Ютубка кирип жазсаңыз. Болду азыр. Так, мына аттын жашы канча дедиң? Мынаны тартып коеюн азыр. Эки асы. Баасы 160 дедиң, а? Жанында тайчы? 45 миң. Ургачы эркекпи? Ургач экен. Бул номериңизди айтып бериң, мына бурулдукун. 0554 0554 да 554 554 382. 382. 45 дедиңиз, а? 45 миң сом мына байкебиз ургач тай. Жорго экен. Так. Бул жерде да оптом тайлар турат. Баары сиздикиби? Же карасы? Бирөө эле карасы. Карасы эркекпи? Эркек. Канча? Баасычы? 55 миң сом. 10 айлык тай, эркек тай. Так, номер айтып коюңуз. 501 0501 599 599 669. 669. Эркек тай. Арзан баада. Кашкасы барбы? Бар. Кашкасы бар экен, а? Астынан көрсөтүп коеюн. Кашкасы бар экен. Так. Ат арзан ат экен же кымбат ат экен, а? Комментарийде көбүнчө арзан сурашты эле. Ат канча? 110. 110. Как раз ушундай аттар көп сурашты эле да. Ишке жүрөт, а? 110 миң сом. Жашычы? 3 бышты. Бышты. Бою 1.55 плюс-минус, а? Примерно. 110 миң сом. Номер айтып койчу ютубка. 509 03 12 06. 5903 12 06, а? 06. Мына бышты 110 миң сом. Арзан ат издегендерге. Азыр так, дальше тартып баштайын. Кара тайды канча деп атасыз, аба? 55. 55 миң сом. Эркекпи? Эркек тай экен, 55 миң сом. Так, могул жакта да бир сары ат турат, рабочий окшойт. Арзан ат кечээинде аябай көп жазгансыздар, арзан ат таап берейин. Ооба, рабочий атпы? Ишке, а ишке жүрөбү? Канча деп атасыз? 180 болду. Так, буну 180 сурап атам дейт. Так, арзаныраагын көрсөткөнгө аракет кылам. Могундо дагы бир кунан чыкмабы? Канча деп атасың? 110. Бою 1,55тин айланасы экен, туугандар. 110 000 сом. Номериң барбы? Номериң барбы? Ютубка киргизип коеюн. Номериңи айт. 0507 139 908. А мына бышты, 110 000 сом. Э, Сандыбай! Арзан өспүрүм издегендерге экен. Так, бул жакта чоң бээлер да бар экен. О, бээлер канчадан болуп атат? Сиздики эмеспи? 140тан. Туй турган бээлер экен, экөө тең, э? Ооба. Апрелдин 15. 140 000 сомдон. Кара кашка, беш кашка, мына 140 000 сомдон. Канчанчы тут болуп булар? 4, 6. Төртүнчү, алтынчы. Төртүнчү, алтынчы. Номер айтып коесузбу, ушундай бээ издегендер көп болуп атат. 0990. 0990. 556. 556. 176. 176. Байкебизге чала бересиздер. Мына боз бээ издегендерге мына боз жакшы, сынакы бээлер экен. Так, мына боз бээлер. Бозбу, братан? А, байланган. Канча деп атасыз? 110 000 сом. 110 000 сом. Мынанда дагы 17 деген табросу бар, быштыбы? Байке, канча деп атасыз? Быштыбы же тайбы, кандай жашы? А, кунан. 17 деген табросу бар экен, а? 77. А, 77би? А, бири мага жети бирге окшоп калыптыр да, 77 экен. Канча деп атасыз? 90 000 сом. Мына арзан өспүрүм издегендер экен да. 90 000 сом, алыстан көрүнүп атабы? Бою канча? Бою кимчене? Эми 1,55 плюс минус да. 90 000 сом. Базар баасы жакшы коюпсуз. Номер айтып коюңузчу, ютубка киргизип коюңуз. Үйдөн сатыңыз. 995. 0995. 1. 41. 71. 71. 60. 64, а? 1. 61 экен аягы. Үйдөн сатың. Ысыкта отура бербей, үйдөн. Мына, туугандар, баасын айтты, номерин айтты, мына арзан нерсе издегендерге. Көбүнчө мен ара мына аттарды тартпадым. Чоң аттар эми ал белгилүү эле, улак бүттү. Ал көбүнчө арзан нерсе. Ооба, мына бээлер сизденби? Бээ атпы? Кайсы? Мына. Баары сатылып кеткен. Канчадан сатылды ушулар? Билбейт экенмин. Не, семиз. Булар сатылып тур негизи, семиздер экен. Байке, канча деп атасыз? 65. Ассалам алейкум. Жакшы да. Бээби? Байтал, а? Кунан чыкмабы? 65, а? 65, кунан чыкма. Энчи издегендерге мына. Так, базардагы баалары сурап жаткан. Мына аттын чоңдору. Торгашка канча деп атасыз чоң атты? 180 000 сом. 1,60тан жогору, а, бою? 65. Кечээ ушундай сурашты эле бир экөө. 180 000 сом сураптыр. Мына, туугандар, бою 1,65. Номерди айтып коесузбу? 0709 35 48 88, а? 08 экен мына. 1,60тан жогору, кечээ ат аябай көп сурашкан. Арзан ат деген, мына арзан чыкты. 180 000 сом сурады. Шеф, канча деп атасыз? 200 000 сом. Мына кара ат 200 000 сом. Узун ат экен. Так, бою канча бунун? 1,60, 200 000 сом. Көкүрөктөрү. Номер айтып коюңуз, номер барбы? 0559 10 70 86. Байкебизге чала бересиздер. Бунусу 200, бунусу 180 сурады, туугандар. YouTube, YouTube кошуп коеюнбу? Кошуп коеюн же кошпой, мындай кылып коеюн. Ютубка киргизип коеюн да, баа. Илим жылкылары деген YouTube. Илим жылкылары. Так, арзан кымбаттарын кошуп тартып коеюн. Канча экен мына полбан? Арзан ат, а? 140. Жашы канча? 12 жаш, 140 миң сом. Мындараак бастык го. Мына, туугандар, 140 миң сом. Канча болсо берет элең? 130га берет экен мына. Номериңди айтып бер. 702. 702. 98. 98. 25. 25. 55. 55. Байкебизде эки ат бар экен. Мынанын бою чоң, канча эле мунун бою? 170. 1.70. Бул жашы канча? Бул бышты, 3 жаш. 1.70 болгон. Туугандар, өз тилиңиздегилерге кече бою чоң деген. Бунун баасы канча дедиңиз? 500 миң. 500 миң. Бул атка азыр номер айткан, экөөнүн хозяини бир экен. Жакса чала бересиздер, бою бир. А, бул номер башкабы? Токтоп тур. Мына быштыныкы отдельно экен. 0702 71 22 60. Мына 1.70тин номери бөлөк экен, туугандар. 3 года, 3 года. Да, 3 года сказал. Мына 1.70 чоң ишти издегендерге. Аябай чоң экен. Болду, мына тартып койдум так экөөнү кошуп. Көрдүңүздөр, эми болушунча азыр арзан ат көрсөткөнгө аракет кылайын. Негизи ат көп базарда. Болду. Так, мына тор ат, туугандар. Бул жерде баасы жөн деди. Баасы канча дедиңиз? Баасы 130. 130 миң сом. Ишке жүрөбү? Анысын билбейм, бирок жоошта басыктары жакшы, жоош. Жоош ат издегендерге 130 миң сом. Жашы канча дедиңиз? Жашы 7 жаш болот. 7 жаш болот экен. Мына 130 миң сом. Номерди айтып бериңиз. 708. 0708. 87. 87. 33 97. 33 97. Байкебизге байланышасыздар. Бою 1.60га жетип жетпейт, а? Жетпейт. Жетип жетпей калат, туугандар. Эми өзүңүздөр алсаңыздар, ченетсеңиздер болот. Мен дальше улантайын. Так, ямадан өңгө чыгып калдым. Бул жерде да бээ турат. Байке, бээни канча деп атасыз муну? Бээни канча дедиңиз? Жок, ТикТок эмес, Ютубка киргизип коем, сиз тарткан жок. 120га берем. 120га бересиз. Боозбу? Кысыр. Кысыр 120 миң сомго берет экен. Так, мына. Бээ. Бул жакта негизи яма тиги баштан бул башына чейин тартып келдим. Илим жылкылары деп Ютубка жазсаңыз, Илим жылкылары. Только мал базар тартылат. Илим жылкылар десе, бие кирет. Мен да ошо тартып алдым, балама салам айтып. Болду. Мына балаңыз Ютубтан көрсө, 120 миң сом сурады. Так. Так, бул жакта дагы бээлер бар экен. Болду азыр. Бээлерди канчадан деп атасыз? Канчадан деп атасыз? Экөөнү тең. Канча? Жок, бир көрсөтүп коеюн Ютубка. Байкебиз алсаң сүйлөшөбүз деп атат. Я канчадан десе, Ютубка киргизем, братан. Үйдөн отурсаңыз да, эми клиенттер өтө көп сурап атышат да. Экөө тең боз, а? Балар 110донбу? Боз бээлер 110 миң сомдон. Номериңизди айтыңызчы, номериңизди. Жакшы бээ кармапсыз. 555. 0555. 85. 85. 00 95. 00 95. Мына байкебиз 110дон боз бээлери кармап турат. Негизи толук маалымат телефондон чалсаңыздар, айтып берет. Кечээинде дагы бир байкебиз ат жабдыктарын сураган экен. Жабыны канчадан деп атасыз? Жабы сиздикиби? Тартып киргизип коеюн деп атпаймынбы? Тартып киргизип коеюн. Мына токум менен жабы канча, апчы? Жабы же токумбу? Экөө тең эле, токуму да, жабысы да. Жабы 2,5, токумдары 600. Токуму 600 сом. 2,5 миң сом жабысы экен. Так. Жүгөндү азыр тиги жагынан көрсөтөм. 2 саат мунун 80 болот. Эр канча, аба? Мына эрди канчадан дедиңиз мынасын? Бар жогубу? 5000ден бул экен капталып турган. Булары 4000 сомдон экен. Кечээ комментарий жазган урматтуу байке, мына сиздин өтүнүчүңүз менен келдим. Ат жабдыктары, негизи ат жабдыктарын Ош базарга түшсөңүздөр деле табасыздар, мал базардан деле бар. Азыр ат жабдыктарын сиздердин просьбаңыздар менен тиги баш жагын көрдүңүздөр, ошол жака өтүп көрсөтүп коеюн. Мына тай канча деп атасыз, эркекпи? 50 000 сом, эркек тай. 50 000 сом мына тай, туугандар. Так, туугандар, мына дөңгө да чыктым, паузаны кое бердим. Сиздерге билип коеюн. Токумдар канча экен, токумдар? 800 сомдонбу? Баары 1,5данбы? Если токум, жүгөн комплект алса канча кылып бересиң? 8,5дан ашат? Ал ар кандай мисалы үчүн могу жүгөн экөөнүн айырмасы бар да. Сиз мындай алам депсиз, мындай алам депсиз. Бул жүгөнүң канча өзү эле? Ал дагы 1200 сом. 1200 сом. Басмайынчы? 500. 500 сом. 500 сом. Могу токумдар канча булар? 800 сом. Эринин да түрлөрү барбы, башкачалар? Тиякталар бар, моллар бар, тиякта. Буларың канча мына эриң? О, 5000 сом. 5000 сом. А если мынандай комплект менен алсаң канча кылып бересиң? Мына караны. Комплект тиякта турат, полный комплект. Чынында, короче, 8. 8, а көбүнчө эле ушу 8000 сомдун терегине комплект болот экен да. Токум эр жүгөнү менен. Бул жерде нокто экен. Мына эрлер жыгач эр издегендерге мына. Так. Мына жүгөн, жүгөндүн. Абжан, мына жүгөндү канча алып бересиз? 6га берем. Бул ба оригиналыбы? Оригиналы. Берейинби? Жок, азыр көрдүм, 6000 сом. Жандагысычы мынасы? Аны 3кө берем. 3000 сом. Мына да 3кө берем. Мына да 3кө берем. Мынасы 3 дедиңизби? Мына азыркы экөөнүн айырмасы бар да? Айырмасы бар. Таштарында. Тиги оригинал күмүш, бул жөнөкөй эле таш. Мынасы 3000 сом экен. Мына негизи мыналар 3000 сомдон. Так, мынасы 6000 сомдун айырмасы таштарында экен. Бул оригинал экен. Мына. 500 сомдон берип атабыз. Кайсыларын? 500 сомбу? Мына 500 сом. Ала парасы 500 сом. Мынасычы мына ортодогусу мына. Тапсатсаң 250ден. Мына. Ошол. Булар баягы комплекти экөө 2000 же бирөө 2000? Эки штугу бир штуктап сатылат булардын баары эле. Ошо тоже экөө 2000 сомдон. Жок. Нарктар бар. Бирөө сурадылар, көрсөт, ошо алыш керек эле. Булар бар, булар неменики? Каластыкы. Каластыкка. Мына негизи 1000 сом бир штугу, булар 250 сом бир штугу экен. Мына камчылар 1000 сомдон, 1500 сомдон ар түрлүү баалар да бар экен. Мына жүгөндүн арзан кымбаттары бар экен. Азбек. Те таял жүгөн менен алды. 1000 сом. Эркек. Мыналар абжа арзан элеби? Жок, алды. Мына көгү менен мынасы. Мынасы менен көгү канча? Бул 1,3кө болот. Боло турган 1,3, а? Наркы 1,5 болот. Нар оздугу менен 1,5 болот. Оздургу жакшы экен да, 1,5 сом экен. Мына туугандар, негизи ат жабдыктары деп кечээ суранган байкебиз, сиздин каалооңуз менен келип айтканыңызды тарттык. Камчыны канча деп атасыз? 2,5, 3. Тросу барбы, жокпу? А, токтосоңуз. Тросу кайсы? Жумшакпы же анча эмеспи? Катуу. Муну канча кылып бересиз? Боло турган. 2,5би? 2,5 дедиңизби? Так, 2,5 сом мынасы. Болду, так, мына көрдүңүздөр. Туугандар, ат жабдыктарына тартып өттүм. Азыркы мына базарга келсеңиздер, мына байке сатып жүрүптүр. Мынандай мощный камчылар экен, 2,5дан дедим, мен бирөөнү алып койдум. Мынандай камчы экен. Негизи айткандарыңыздарды аракет кылып тарттым, туугандар. Жылкыны бар жогун аралаштырып, сиздер видео класс басып, башкалар менен бөлүшүп, подписаться кылып туруңуздар. Анан кийинки базарга эмне сурасаңыздар, аракет кылып мен тартып берем. Аман туруңуздар.